Эже, эже. Кир, укам, кир. Азыр кирем, бир кирип турчу. Апам азыр мойнуңузду жылат, тезирээк кириң. Сен дагы келдиңби, тойгосуң го, күндө эле келе бересиң да. Болду, тез тез кир. Берге, берге. Мен шоколадты ал дагычы. Кир, бир 5 мүнөттөн кийин чыгып кирет эжең, э? 5 мүнөттөн кийинби? 5 мүнөт. Киресиз, а? Ооба. Кирем, кирем, укам. Эже, киресизби, апам чакырып атат. Шоколадың түгөндү же кичине убакыт кошосуңбу? Ичте сызып арманым, үмүт берип жандадың. Ассаламу алейкум, достор! Сиздер менен ККЖНБЖ, кыргыздын кыран жана намыскөй блогер жигити. Бүгүн бизде конокто Кыргызстан ММА боюнча чемпиону Элдос Зе Кобра Мукангалиев. Кобра байке, айтсаңыз, сиздин жылыңыз жана кайсыл областтан болосуз? Жылым 21 жашта. Кайсы областтан экеним азыр секрет болуп атыр. Сиз эң биринчи мушташты ким менен өткүзгөнсүз? Эң биринчи мушташты эжем менен өткөзгөм. Жок, ММАда, ММАда. Ошо ММАда, бирок утулуп калгам да, сыйлап койгонбуз. Сиздин жана Айзада Жамгырчиеванын ортоңуздарда эмне бар? Экөөбүздүн ортобузда бир чоң кредит бар, ошону төлөш керек эле. Бүгүн бизде конокто ММА боюнча чемпион Элдос Кобра Мукангалиев болду. Интервью үчүн чоң рахмат. Трамвай бар болчу, трамвай. Трамвай. Горилла ичип маймыл болгончо, кымыз ичип айгыр болбойсуңбу. Мынакей, достор, биздин жумуш жакта дагы пакистанецтер жүрүшөт. Бул жакта жалгыз экен. Эй, эмне кылып жүрөсүң? Мен адашып кеттим. Эмне? Биз толтура достор болуп, жүздөй пакистанец болуп, көчөдө жүргөнбүз. Ошоктон мен өзүмдүн досторуман адашып кеттим. Адашып кеттиңби сен? Эй, адашып кетсең, анда түз барасың, анан оңго бурулсаң, ошол жакта жүрүшөт. Макул. А силер эмне болуп иштейсиңер? Эмне дейсиң? Силер кимсиңер? Мен блогер, вайнер болом Кыргызстанда. Мен дагы силерге кошулсам болобу? Эмнеге, эмнеге? Мен досторуман тажап кеттим, адашып кеттим, тажап кеттим досторуман. Мейли, анда жүр. Ооба, досум, Мураттын тоюна барып келди, кызын берди. Себин яман көп берди. Ой, кайненеси да экен, үч портер төшөк берди, элестет. Күйөө бала кара сулуу экен, жетим эртең жарымын алып чыгып сатып берсе эле деген. Меники фит да, ё-моё, какой там мерс, ой, келесиң. Азыркы кинолор байыркыдагыдай озвучка болсо. Коля, эмнегедир менин вайфайым тартпай жатат го. Бул эмнеси? Капыр. Меники да тартпай калыптыр. Мынау иттин баласы вайфайдын акчасын салар эле окшойт да. Атаке, апаке, мени жөн жерден жемелебегиле. Мен вайфайдын акчасын төлөгөм. Балким, силер паролду туура эмес терип жаткансыңар. Сен эмне, жинди болгонсуңбу? Же эмне, бизди эч нерсе түшүнбөйт деп турасыңбы? Андай боло турган болчу болсо, анда бизге QR кодун жөнөт. Жарайт, атаке. Мен QR кодду ар бириңиздерге WhatsApp аркылуу өзүңүздөргө жөнөтөйүнбү же группага таштап жиберейинби? Албетте, группага жөнөтөсүң. Бирок группага таштаганда «Бир туугандар» деген группадан абайла. Ал группага салар менен апаңдын бир туугандары кошо келип, биздин гигабайтыбыз азайып кетет. Койсоңчу, Коля, бул эмне дегениң? Андай болсо, атаке, мен барайын дагы терминалдан дагы акча салып келе калайын. Уулум, терминалдан байкап сал, башка жака түшүп калбасын. Жарайт, апаке. Дос бала айтат: «Доске, аяшкаңдын көзүнө көптөн бери чөп салып жүрөм», — дейт. Таң калып айттым: «Чөп салганда эмне, аяшка уйбу?» — дедим. Ошодон бери таарынып, Москвага кетип калган. Эгер, доске, ушул видеону көрүп атсаң, переживать этпе, уйга жем, суусун, чөбүн өз убагында эле салып атам. Ол тыңдабайт неге, бийдің үстіне би сұрайды неге ол? What the fuck? You might make up. You might. You bro. Братан, на, покушай. Не грусти, братан, все впереди. Не брат. Алтышка, карабачы. Алтышка. Алыр, алыр, алыр. Рахмат. Алыр, алыр. Алтышка, жүр, үйгө кайбайсызбы? Жок. Жүр, алтышка, жок. Ана жок, үйгө деген жок деген нанос дейт. Жок. Жок дегенде эшикке чыгарып коеюн, ит деген бар. Ойлоп салдым убак кечинде, кечинде. I'm on a sugar crash, I ain't gonna fucking cash. Maybe I should take a bath, come on, fucking pray to have. I'm only just a bit tired of this fucking shit. Nothing that I write can make me. Эмне, суга түшүп келет? Каяка? Суга. Суга арасына. Балдардын баардыгы сурап атат. Мен барам. Апама. Апа! Алматы балдардын баары көлгө суга түшкөнү барат экен. Мен дагы. Барбайсың эч жака, уктуңбу? Биякта жумуш күтүп атканда каяка барасың? Атаң келгенде тирсегиңи астырам мен сени. Апам жерде болот. Сен бар, апам сага көрчү, балдардын баары барат экен. Айдар эле барбай калат десең. Барып келейинби? Майрамкүл эже, кандайсыз? Ай, жакшы, урмат, кандай? Балдардын баардыгыбыз көлгө түшүп келейик деп атпайбызбы, анан Айдар жалгыз барып атат эми, биз менен барып келсек болот. Бар, барып келгиле, жашсыңар да. Абайлагыла суудан, макулбу, э? Болчу, үйгө келе берсиң. Ассалам алейкум. Эй, ё, эй! Эмне болду? Эмне, картайып кеткенсиң? Карыппы? Ооба. Жок. Үйлөнбөйсүң, карачы, карап кеттиң. Кандайсың? Эй! Эй, мынча эмне карап кеткенсиң ушке? Серьезно элеби? Оо, Карып кеттимби? өзүң карачы. Кандайсың? Эй! Эмне карап кеткенсиң? Серьезно эле карып кеттимби? Оо, үскү, а. Эй, кандайсың? Жакшы, кимсиз? Жинди болгучу, ай, классташыңмын да мен. А, Гүлмирабы? Салам алейкум. Алейкум салам. Өмүрбек. Coming in hot. Машинада жалгыз музыка укканда. Ылай калдың сен дагы, ылай ылай калдым мен дагы. Ал эми өзүңдү шаардык сезип, сулуу кыздын жанында музыка укканда. Комплименты, я просто без плюс заберу тебя в лучшее место. Улан аға, башка ыр коеюнчу, вкусуңуз кантет? Койчу. Нормальный ыр коеюнчу. Давай. Койчу. Түн караңгы, күн караңгы. Алло, ата, кандайсыңар? Каяктасыңар? А, жумушта? Ата, тиги эме кайда эле, насос? А, аха, рахмат. Алка каякта эле? Аха. Ата, плоскогубцы каякта эле? А, эй. А4 каякта эле? А. Ата, мык каякта эле, мык, мык? Алло, ата. Апам каякта? Ата. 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 Мы с тобой братья до конца. Конечно, брат. Лучшие друзья. Если у тебя проблемы будут, то я тебе помогу. А если у меня, ты. Да, ты толстый. В зеленой футболке. Ты можешь идти. В черной футболке сюда подошел. Эй, толстый.